Мынакей Эликсурдун үйүрү. Туугандар, ушул Эликсурдун үйүрүндө жүргөн бир бээ сатууга чыгып атат. Ээси берген маалыматтар боюнча мен сиздерге кыскача жеткирейин. Ушул бараткан кулун кара Польшанын баласы экен. Быйылкы кулуну. Ошол жактан кууп келей да, демерип кайтарып. Быйылкы үйүрдө мына ушул келатат. Улуттук спорт Каримдин Эликсур атында жүргөн экен. Азыр бээ Ачынын Алчалуу деген жеринде турат экен, туугандар. Жазда ошо 7-8 бээге Эликсурду койгон элек. Дал ошол бээлердин арасында ушул бээ дагы бар эле. Бүгүн шартка байланыштуу сатам дейт. Бешти тууган бээ, ортодон жогору, жакшы бээ, жакшы кулун берет, субагай, бийик, жакшы дейт. Бир аз корсураак дейт. Саан эмес экен. Баасы 290 000 сом, кеми бар. Польшадан туулган кулуну быйыр буюрса ушу Эликсурда жүрдү, токтосо керек дейт. Чалыңыздар, номерди калтырып койдум.